Так, теперь бул авторынок боюнча. Так, эме боюнча, Ош базар боюнча, Чыңгыз, берип аз. Эме боюнча базарда башты көчүп бүттү почти, а? Базар көчүп бүттү, соода иштери башталды. Официальный ачылышты качан кылалы? Мына шоколад базарды көчүрөлү, келечекти көчүрөлү, анан ачайлы официальный кылып. Так, эме, Чыңгыз, сага замечание. Сен жакшы жигитсиң. Сен жакшы, мындай порядочный баласың. Бардак да базардын ичичи. Тазалаш керек да, таза туруш керек. Сен жакшы баласың. Бирок мындай кирсең эле, везде мусор валяется, везде. Анан сен жанагы токточу. Өзүң ортодо жүрүп, алдыңда үчөө телактарыңды калтырып койчу. Телак эмес балар. Калтырчы жанагыларыңы. Сенде, ана Нурланда телактар көп да. О же алдыңда неге, сен ким тиет сага, айтсаң? Нурлан, сага ким тиет? Сага ким тиет деп, үчөө төртөө бала менен жүрөсүң да. Мен ана без охраны эле жүрөм го. Модабы бул? Сен мындай алдында жүрөсүң, аркаңда экөө, эки жамбашыңда экөө жүрөт. Чыңгыздын аркасынын алдында жүрөт, үчөө арка тороп жүрөт. Не бул? Модабы? Эч ким тийбейсиздер, ким тийет? Сен базарком болсоң болгону. Сен болгон бир автовокзалдын жетекчиси болсоң. Ошону токтоткула. Чике, түшүндүңбү? Тазалап, блестеть должен базар. Блестеть, сверкать этип турсун, түшүндүңбү? Нурлан, сен дагы түшүндүңбү? Жакшы карагыла, экөөңө замечание. Так, отургула. Базар боюнча түшүндүңүз, а? Порядок, порядок, порядок. Өтө тыкан, жакшы карагыла. Базарга жана киргенде, Чыңгыз, эмени койбой эле койгочу, урнаны. Жана киргенде урна коюп коюпсуң го, урнаны убрать туда. Мына жака алгыла. Постоянно бирөөнү халат менен кирип эметип кой. Шыпыргысын шыпырып, шыпыргысын шыпырып, утуруп, проходдордо шыпырып, тазалап, баклажкаларды алып, жыйнап, эшиктерин тазалап, тазалап, жалап отурсун. Сверкать должен базар, сверкать. Блестеть должен. Түшүндүңүзбү? Карап отуруңуз.